Эмне үчүн Арризо тандадыңыз? Билбейм, мага жагат да негизичи. Жаккан үчүн. Кайсы машинаны мындай ойлоп, тигиниби же бунубу деп, мындай варианттарды анан? Четыре вид экен, робот коробка, 7 Pro Max обновленный. Значит, максимальная топовая версия. Радиатор у вас защищен, сеточка стоит. Коврики в салон, багажник. Топовая версия у нас отличается уже нового дизайна, диски черного цвета. Комплектация у нас называется Ultra Black. Белес таксопаркы болгон % төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Так, буюрса, мына дагы бир күн Черриге келдик, Черри салонго. Номер кат экен, а базар жок, кирип баратабыз. Азыр деле үйдө жөнөй кетели. Вариатор да булардыкы, коробкасы. Вариаторду алгандан кийин эме, дополнительный эме койдуртуш керек экен, көп жашаш. Четыре вид экен, робот коробка, 7 Pro Max обновленный. Мурда булардын коробкасы вариатор болчу, азыр булардыкы робот болуп чыгып калыптыр. 2024, дөңгөлөктөр 19, предмаксимальный комплектациясы. Значит, максимальная топовая версия. Радиатор у вас защищен, сеточка стоит. Коврики в салон, багажник. Топовая версия у нас отличается уже нового дизайна, диски черного цвета. Комплектация у нас называется Ultra Black. Черный салон, черные диски. Панорамная крыша, атмосферная подсветка. Здесь у нас в туалете стоят все карточки оригинальные. Три фирменных аромата, их хватает примерно на год. И в панели можно выбирать три аромата, ненавязчиво будет освежать салон. По поводу больше. Жигиттер, кимде машина керек болсо, жазыңыздар. Дагы Черри алганга келдик байкеге. Бүгүн канчанчы күн? Бүгүн вторник, 10-декабрь. Декабрь, 24-жыл. Бүгүн буюрса, ошо полный комплектациядагы Черри Арризо 8 алып болуп атабыз. Байке алып атат. Туулган күнгө белекке алганы келдик деп койгонсуң да. Работает и заглохнет. Так, только 95-й, на втором она не будет так расходовать топливо мало, как на 95-м. Вот этот пятый, это по-любому мотор, а на пятом она будет более экономичная, более резвая, которая расход меньше. Все подушки безопасности, включая коленные. Видеорегистратор, не забудьте, пожалуйста, приобрести карту памяти на 64, да, объем минимум 92, но лучше, да. Я поставил флешку 512, и он читает. Много! Читает он. Тысячи две, наверное, стоит. Я не знаю, сколько стоит, у меня была. Такая мощная, куда? От GoPro-шки была. А, классно. Вот сюда карту памяти ставите, и у вас в HD качестве полностью все записи автоматом она пишет. Видеорегистратор, это А, ваша могу там этот на приборе Зайти и посмотреть. все, любой запись, зайти в дату, время, все у вас будет. Это ваша безопасность. Дураков много на дорогах сейчас лихачей. И то, что мне понравилось вот по видеорегистратору, камера находится в салоне, и как бы она не пачкается, да. И всегда идеальное качество. Я у Джили смотрел, потому что он Джили снимает вот здесь вот, То есть и она грязная всегда грязная, да. Вот, а тут как бы плюс. Здорово, здорово. Вот, по поводу еще Дополнительных плюсов у вас она вся в подушках, здесь минимально это мы закупаем аксессуары, которые челик заставляет нам, ну, заставляет покупать, и мы их в деньги вкладываем в нашу маржу. Ну, сегодня у нас не первая уже машина, я думаю, что на набор, наверное, на другую спешу просто, все, ничего страшного. Наборчик. Трос, огнетушитель, перчатки, знак аварийной Ну, там остановки. черри написали. Да. Сделаем сегодня обязательно. Мгм. Хорошо. Вот, давайте тогда фотографироваться. Еще скрыто, не заводя мотор на зажигание. Сейчас я. Хорошо, как я вот через полторы. Так, вот здесь есть оборудование. Так. Вот, настройки автомобиля. И давайте посмотрим ассистентов. Вот, предупреждение при открытии дверей пусть будет. Сзади тоже будет. Мониторинг слепых зон пусть будет. Экстренное торможение иногда можно выключать, оно меня, но его постоянно надо выключать. А превышение скорости, так, задним ходом, покидание полосы. Ага, автомобиль. Блокировка. Так, мынакей Chery Arrizo 8 2024, комплектация Ultra Black, максимальная комплектация, полный подогрев, модогрев, немеси менен, подсветкасы менен, дөңгөлөктөрү кара түстө, могулары кара түстө, люк, өзүнүн видеорегистратору бар, встроенный. Бирок жайкы дөңгөлөк менен чыкты, кышкы дөңгөлөктү сатып алабыз буюрса. Кыскасы, Алмаз байке алды бул машинаны, эртең оформленияга барат. Кудай буюрса, эртең оформленияга барып, анан жаңы номер тагылат. Азыр подарок болду, сетка коюп берди и защита картера коюп берди подарок кылыпчы. Азыр мен силерге дагы салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. 360 камера, бесключевой доступ, передний, задний парктроник, дөңгөлөктөр 18 радиустагы литый дөңгөлөктөр, ичи эко кожа, акустикасы Sony, подсветкалары, бул жакта сиденьялары электрический, память менен, полный электропакет. Пробеги 13 километр, 13 километр пробеги. Так, бисмилла деп туруп, мына көрүп атасыңар, бул жактын баардыгы пакетте. Жапжаңы. Бул жагы да пакетте экен. Жаңы машина, эң сонун машина. Мындай сыйрыган өзүнчө эле кайф да. Беспроводной зарядка бул жери, USB. Так, менюсуна кирсек, бул жакта вентиляция сиденья бар. Бул жакта сиденьясына кирсек, мына вентиляция и подогрев, подогрев и вентиляция, кондиционерди кичине 22 градус кылып коелу. Ароматизаторлар бар бул жеринде, мынакей мындай запахтар бар, көрүп атасыңар. ЗИЛдин ручкасы, подрулевые лепестки, адаптивный круиз контроль, полоса кармайт. Кыскасы, баардык нерсеси бар машинада. Любой адамга жагат го дейм бул машина. Клиенттер түшкөндө. Сурашат да, бул эмне деген машина депчи, случайно это не Майбах депчи. Машина кут болсун, ак золотой машина болсун, жакшы. Жакшы. Ассалам алейкум, жигиттер, кандайсыздар? Алмаз байке, машинаңыз кут болсун. Алла ыраазы болсун, тууган. Жакшылыктарга айдаңыз, жакшылыктарга жүрсүн. Машинаңыз кут, Кыргызстанга айдап барыңыз буюрса. Эми алдык, эми тытынып иштеш керек эми. Ооба. Кудайым буюрса. Буюрса, башында кандай жакшы ниеттер менен алсак, аягында да ушундай жакшы бир иштер менен Кудайым кудай буюрса. буйруп, бүткөзүп алыңыз. Буюрса, бүгүн 10-декабрь 2024-жыл. Бүгүн Алмаз байкеге ушу Чери Аризо 8ден полный комплектациясын алып бердик. Ошо дагы кимге керек болсо, достор, жазыңыздар, чалыңыздар, алдыда номерлер турат. Ооба. Бир эки сөз сүйлөп Бир эки сөз сүйлөп коюңуз. Эмне үчүн Ариза тандадыңыз? Билбейм, мага жагат да негизичи. Жаккан үчүн. Кайсы машинаны мындай ойлоп, тигиниби же бунубу деп, мындай варианттарды анан. Негизи Черин робот коробкасын неметип жүргөм. Анан билбейм, буну башынан эле карап жүргөм да, жактырыпчы. Ошол келип момент болуп калды. Анан кийин Жанат менен Талантка кайрылып, ушул, кудайым буюрса, бүгүн Ариза 8 максимальный комплектациясын алып атабыз. Эми только эмне дейбиз, иштеш керек. Эми только иштеш керек, э? Тытыныш керек. Алмаз байке, өзүңүз кай жактан болосуз, өзүңүздү да? Мен өзүм Таластан болом. Талас областынын Бакай Ата районуна караштуу Ынтымак деген айылдан болом. Ошол. А эмне үчүн бизди бизден алып калдыңыз? Кай Так, жактан көрүп калдыңыз ошону? Неме, Дастан деген иним бар, бир тааныш, экөөбүз чогуу бир паркта иштейбиз. Анан кийин экөөбүз бир жайдан бери эле сүйлөшүп келатабыз, выкупка машина алалы, алалы деп. Анан кийин ошо Белес паркында иштейт экен Жанат деген инибиз. 3 жылдан бери иштешем, жакшы балдар дегенинен келип кайрылып, кудайым буйруп, бүгүн алып чыгып беришип атат. Жанат менен Талантка Алла ыраазы болсун. Рахмат, Алмаз Чоң байке. ыраазычылык. Эми кудайым буйруп, иштеп, уже линияга чыгып баштаганда бир чайканадан барып тамактаналы. Ооба да, обязательно. Ал турган иш го. Ооба, турган иш. Обязательно. Кудай буюрса, эми бүгүн чыкты, обклейка кылып, эртең оформление кылып, лицензия тапшырсак эле, бат эле чыгып калат лицензия. Кудайым буюрса. Анан кышкы дөңгөлөктү неметип алып берели дедик эле, бирок болбой калды. Мындай подарок кылып алып берели дегенбиз, болбой калды. Алмаз байкенин машинасы 3 айга, 3 жылга чыкты, 3 айга. 3 жылга чыкты. Ооба. 3 жылга чыкты. Биз негизи өзүбүз алып чыккандарды 4 жылга алып чыктыбыз. Анан алып чыкчубуз да, анан негизи мындай водительдер өздөрү келип, мисалы, мага мынча жылга керек десеңиздер, ошончо жылга эсептетип алып чыгып бере беребиз. Анан первоначальный взносту өзүбүзчө сүйлөшүп алдык, бирок ал кичине көбүрөөк болот. Аны чалсаңыздар, жазсаңыздар, айтабыз. Аризаныкы көбүрөөк болот. Ооба, Аризонуку көбүрөөк болот. Анан до этого да мындан бир жума, 10 күн мурда тоже ушундай Чери Аризо 8 алып чыкканбыз. Ооба, Канат байкеге. Ооба, биринчи этабы келди лицензиясы, экинчи этабы буюрса бүгүн, эртең келет. Ооба. А уже линияда иштеп жүрөт, э? Иштеп жүрөт уже Почти линияда. иштеп жүрөт, Бирок ооба. выделенкага түшкөнгө болбойт да экинчи этап чыкканга чейинчи. Экинчи этап чыкканга чейин эгерде МАДИ кармап калса, кандай болот? Эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт, э? Эчтеке болбойт. Просто автобусный полоса кирбей иштеп турсаңыз. Автобусный полосага кирбеш керек. Кечке. Болду, түшүнүктүү. Жакшы машиналардан болсун. Ооба. Ак жолтой машиналардан болуп берем, доске. Жакта досум күтүп атат мени. Эми буюрса, бузулбай. Дастан байкеге да чоң рахмат, Дастан байке. Дастан байке. Дастан. Өзүңүз да Дастанчик. машина алыңыз. Дастан байке өзү да жакшы киши. Сен да алам деп жүрбөдүң беле, ал эми иншалла. Постоянно жеңешка менен сүйлөшөт да, уруксат бербей деп эле жүрөт. Ооба, жеңеге, жеңе, Дастан байкеге уруксат берип коюңуз. Мен канча жыл, мына 3,5 жылдан бери мейли аренда төлөп акча таап атабыз, бирок төлөнгөн акча кетип калып атпайбы, жок болуп кетип. Ооба да. Эгерде ушинтип выкупка алып төлөй берсең, кудайым буюрса, өзүңүн машинаң болуп калат да. Ооба. Ошого талпынган жакшы го негизи. Туура. Ооба, ошону көбү түшүнбөйт да. Выкуп десе эле бул 4 миллион болуп кетет, 5 миллион болуп кетет депчи. Болбосо арендада жүрүп, аренданын баасын эсептесе, андан да ашып кеткен да. Жок, акчасы воздухка 3-4 кетип жылдан калган бери, сыяктуу эле болуп атпайбы. Орустарды байыта бербей эми. Ооба. Выкуптун акчасы эми бир заказ да, ашып кетсе эки заказ, мисалы, 1000 сом же 1,5, эми 1,5 миң сом ашып кетсечи, бирок 1,5 миң сом деле кымбат болгондо ашып кетсе, бир эртең менен нормальный бир коэффициент кармап койсоңуз, 1,5 миң сомго ошол выкуптун акчасы чыгып калат экен. Буга обязательно эвакоблик салыш керек срочно. Буга срочно салыш керек, ооба, тонировка үстүн. Ошондой баардыгыңыздарга, ооба. Белес паркына кошулуңуздар, 1%. Келиңиздер, иштешебиз. Баардыгыңыздарга ийгилик ишиңиздерге, ооба. Комментарий жазып койгула, лайк басып койгула, Алмаз байкени куттуктап жазып коюңуздар комментарийге, ооба, сөзсүз. Жаман комментарийни желательно жазбай эле койгула, бирок жазсаңар, жаза бергиле, ооба. Машина керек болсо, Жанат менен Талантка кайрылсаңар, чыгарып берет. Ооба, рахмат, Алмаз байке. Силерге дагы. Макул, кудай буюрса, аман эсен чыгарып алалы Иншалла. баарыбыз машиналарыбызды, а. Ооба.